Bəli, yenə mamlakilə öyrətdə. Salam aleyküm, hürmətli dostlar. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm, hürmətli dostlar. Primo efir. Bugün də mən din traura deyək. Salam aleyküm, dostlar. Salam aleyküm. Primo efir. Onu padelitsa qılıb salılaç. Barınardan suranıç. Padelitsa qılıb like basıb durğular, dostlar. Facebook'tun like nayavalı. Qança like qop basanar şu, prosmotr qop bolot. Он барын совместный просмотр кылып салгач, совместный просмотр, достор. Силерге бир кайрылууга чыгайын. Барыңарга салам алейкум, достор. Бар жакшы, салам алейкум, бары жакшы. Бары жакшы. Азыр прямой эфир, достор. Мо көбөйгүлөчү, мо 77 болду. Барын совместный, мо группалар кыргып салгач, чоң группаларга совместный просмотрды жанакы акыркы маалыматтар жана чоң группаларга кыргып салгач. Азыр ушинтип эле тыркылдап келе берет. Достор, эми аз 100 киши болсун, 100 киши болду. Баарыңарга салам алейкум. Муну совместный просмотр кылып койгула. Ушуга подписаться кылып койгула, поделиться кылып койгула. Достор, бизде деген КТР, ЛТР же НТС же пирамидабыз жок. Бизге ушундай эле жеткире алабыз силергечи. Достор, бүгүн аза күнү болуп атат да. 1400 киши өлдү. Эң жакын кишибиз бизге Чубак Ажы өтүп кетти. Чубак Ажы өтүп кетти. Эң мындай урматтаган кишиден Чубак Ажы өтүп кетти. 1400 киши өлдү. Чолпонтодон эле 1 үй бүлөдөн 4 семья өлүптүр. 1 үй бүлөдөн 4 семья өлүптүр Чолпонтодон эле. Достор, муну поделиться кылып салгач, поделиться кылып салгач, достор, лайк басып тургула, лайк басып тургула. Эми просмотр көп болот. Эми лайкын аябагыла Facebook'тун. Достор, мына канча киши өлдү? 1400'ге жакын киши бул больницадан гана өлдү, больницадан. Анан алар моргка барылып, моргтон обработка болуп, анан коюлгандар 1400 киши. Мисалы менен досумдун кичинекей баласы өлүп калды. Апарып эле көмүп салды. Аны эчтеке алганда жок мындайчы. Мындай справкада алып койду болду. Анан алар кирген жок да. Эми 1400 кишиге ким жооп берет? Бул геноцид да. Бул самый настоящий геноцид властей из-за халатности, из-за халатности да эмес, эми булар билген да, бул эпидемияда бар айтылган да. Бүгүн достор, Кочкордон бир жакшы досум бар, ошол мас болуп чалды мага, абдан мас болуп сыймык дейт. Я знаю, сен убактың аз дейт, но мен угуп койчу, бир 20 мүнөт укчу дейт. Хорошо да уксам билесиң дейт, мен миллионер болчумун мурун дейт. Полностью обанкротился дейт. Банкта карызым дейт. Эми очойгон дейт, банкта кредитиме мукмуш дейт. Майдан бери кызмат жана жумушчуларыма эме бере албайм дейт, зарплата бере албайм дейт. Өзү кочкорлук полностью билесиң, мурун миллионер болчумун дейт, полностью нөлгө түштүм дейт, минуска түшүп кеттим дейт, банкрот болдум досум дейт. Моу мен өзүм кочкорлукмун дейт. Моу Абылгазиевди качан камашат дейт. Айтып койчу ошону сыймык дейт. Абылгазиев дейт, бүт эменин баарын системаны өлтүрдү дейт. Пандемияга полностью даяр эмес экен дейт. Бизде 3 ай, бер жагы 3 ай эмебиз бар эле да пандемияга даярданганга. Космосбек эмнеге камалбайт дейт, ушу пандемия деп бүт элдин баары карантинге бизди койдой кылып тыгып салышты. Биз отурдук 2 ай, эчтеке эме кылган жокпуз. Бир жаман бир действие кылган жокпуз. Баарыбыз 2 ай үйдө эле отурдук. 2 ай үйдө эле отурдук. Эч жака чыккан жокпуз. 2 ай үйдө отурганда мына эменин баарын 640 миллион долларды, короче, өздөр билгендей жешиптир моу бийлик.
Özleri bilgen dayı kılışıp dur. Biz de koyduğu kamap koyup. Kança adam bankrot boldu. Oşo koçkorluk dosum aytat. Mas bolup çalgan koçkorluk dosum. He mo birlik de cevap verip dedi. Sıymık dedi. Ya at bit çayı dedi. Men polun astü bankrot boldum dedi. Dordoy çalıp atat. Polun astü iştemeye kaldık. Büyüt arenda dağların bar aytu at iştemeye kaldık. Arenda gelip atat dedi. Biz iştemeye kaldık dedi. Banktan процент өсү атат дейт. Күндөн күнгө өсү атат дейт. 4 айга каникул кылган ал 4 ай эчтеке мындай жөн жатпап тур ал. Мында очоюп келип 4 айдыкы бир берип калды дейт. Моу проценттен банковский проценттен мында баарыбыз асылып калдык дейт уже. Петляга. Моу кыргыздарды банк менен аптекалар жешти. Аптекалар акыркы 1 айда 1 айда акыркы бир айда аптекалар 720 миллион долларга Клуб КЖ-деби же 24 КЖ же Акипрессте жүрөт. 720 миллион долларга эл соода алып салыптыр. Клаксин, гепарин жанагы эменин баарын алып, бүт дарынын баарын алып 700 азыр ал уже 50 болуп калды, 750 миллион долларга алып салыптыр. Ойлосоңор элден 750 миллион доллар кагып алыптыр дагы. 10 эселентип дарыны көбөйтүп атып. Моу продукты нан саткандарга молодцы, вообще көтөргөн жоксуңар. Вообще мындай ынсабыңар бар экен. Нан саткандар, моу продукт саткандар вообще ошо ойдон эле турат. Молодцы. А моу аптека менен банктар силер моу мисалы мына мындай эле айтайын, эч кимге тийишкен жокмун. Бая күнү интернетте жүрдү эле Бабановдун складынан, аптечтин складынан çıktı dediler. Babanov bizdikmez de koydu. Hükümet bir cumadayın al satıkka git otkan ile dar iken de koydu. E kanday satıkka git otkan ile dar olup sizler özünür büt televizörden ayıp bana var onu katılıp çatkan darını kırmadık de. Babanov'tan ile kırmadık de cazbalın var öyle. Ana gayrı Babanov menden emez de çıktı. Bu Babanov dedi bunda ey. Мо аябай Бабанов илим дейткен мо АКБ Кыргызстан каникул кылпаңызчы, көргөзүңүзчү, бир эме кылыңызчы. Мында баарына үлгү кылпаңызчы. Мо депутаттар достор, бизди оозубузду жапкан фейк против фейка фэме чыгарып кетишпедиби? Против свободы слова, да? Булар деген достор, мындай мыйзам чыгарыш керек эле да. Во время пандемии всем банкам объявить кредитные каникулы кылып, эч ким төлөбөйт, банктын эмеси да өспөйт, мындай дегенде четкий болмок. Моу банктар, мен аптека деп кайра-кайра айттым. Банктар бүт эмеңерди, каныңарды ушу банктар ичти. Европага канча мамлекетине бардым, банкынын эмесинен бүт сурап чыктым. Канча мындай өз көзүм менен канча банктан сурап чыктым. Бүт мындай жаңы өсүп аткандар до 5% годовых экен. Это международный стандарт. А Европада мисалы Норвегияда 5% кредит берет. Бизде эле моу банктар 27 чейин жанакы микрокредитный организациялар 38 чейин. Достор, момуну уулатабыз силерге. Лайк басып тургула, лайк баспайсыңар, эмне лайк баспайсыңар, лайк бассаңар ушунча көп эме болот, просмотр болот. Так что, достор, момуну эме кылып салгылачы, бүт барыңар поделиться кылып салгылачы, поделиться кылып салсаңар мына жыйынтыктап коелук. Моу 1400 кишиге мына бүгүн аза күнү баарыбыз жен траура деп атабыз, ушуга бүт барыңар жооп беришиңер керек. Бийлиги дагы, жогорку кеңеши дагы, өкмөтү дагы бүт барыңар жооп беришиңер керек.
Азыр жогорку кеңештен ошо 120 депутат ушу 3 партияга кирип алып кайра келип атат. Биримдик Сооронбай Шарипбаевичтик экен. Сооронбай Жээнбековдун эмесин политикасын уланта баштатпайбы Марат Аманкулов. Экинчиси мекеним Кыргызстан Раим Матраимовдук экен. Анан Кыргызстан. Ошо үчө кайра келе жатып баарын үчкө бөлүнүп алып мага депутаттын баары. Анан кыргыздар биз Оозубузду ачып отурбайлык. Бүгүн мага могу поделиться кылып тургула, достор, поделиться кылып тургула. Биздин КТР ушуда биз өзүбүз өзүбүзгө ушинтип эле жардам беребиз. Биз элдик кыймылбыз да. Мына бүгүн мага бирөө чалды. Чоң казатта да тепкилеп кетти дейт. Милицияга бер деп койдум мен, милицияга бер. Тепкилеп кетти дейт чоң казатта жүргөнүм үчүн дейт. Экөө чалды. МВДга 10-й управленияга чакырып атышат дейт. Мына активный эмелер да мында чоң казатчылар. Анан бүт биз деле мага кечирим сурап алсам, эки иш козгойт. Кечирим сурап алсам. Мисалы, бая күнү мына бир таластык эже Москвадан чыкты эле. Кайра кечирим суратып ыйлатып атат. Мына бияктан жетөөгүздөн бир бала чыкты эле, аны да кечирим суратып койду. Эми ушу МВД менен СМБ анан могу ким жазып атат муну? Мындай кечирим суратпагыла, койгула ай. Мындай болбойт мындайчы. Ошо достор, эми могу бүгүн мына айтпайбызбы 1400 киши каза болду. Ошолордун баарына кайгысын тең бөлүшөбүз. Действительно, мен өзүмдүн келинчегим чуть-чуть эле өлүп калат жатты. Чуть-чуть эле калды. Кудай өзү күч берип кайра тирилип кетти мындай айтканда. Эмеге түшүп калган. Анан бүт баарыбызна көрдүңөр коронавируста скорый жабык. Бир да больница албайт. Бир да больница. Аптекага барсаң тим эле очойгонба. Аптекалардын вообще ынсабы жок экен. Буларга эми акча эле экен. Могу аптекадан мен бир тууган байкем бар, Нурбек Жапакеевич деген. Булардын деле ынсабы жок, булардын деле ынсабы жок. Мен ошон үчүн булар менен деле көп сүйлөшпөйм. Ошо 10 эселентип эметишти могу аптекалар. Мына миң деген кишилер келип кетишти, миң деген кишилер телефон чалат. Сыймык байке дегени бар, иним дегени бар, сыймык дегени бар. Ай, айтпайсыңбы дейт, кухня девитти баштабайсыңбы дейт, мына кетпейлиби дейт, баарын токтотуп атам. Ай, бийлик, силер биз менен күрөшпөгүлө. Азыр баарыбыз чыгып туруп айтсак, эч ким үстү кечирим сурата албай каласыңар силер. Эч кимдер кечирим сурата албай каласыңар. Ушуну достор эметип койгулачы, поделиться кылып, анан ушуга подписаться кылып койгулачы. Менин Facebook страничкамды взламывать этип салышпадыбы? Ушуну YouTube'ка кое берген, YouTube'ка кое берер, бүт жерге кое берер эле ушуну. Анан кайра эле ушул эмелер келгенде 120 депутат кайра эле келгиси бар, баары биригип алып келгиси бар. Эч кимибиз бүттөй депутат болбойм деген киши көргөн жокмун. Баары келе жатат 3 партия менен. Баары акча менен эле сатып алабыз деп атышат. Эми акчага дагы мындай албай эле койбойсуңар простачы. Албай эле койбойсуңар акчасын. $500 берип атат дейт. Эме агитатор болгонго дейт, эме. Эй, Кудай. Ушинтип эле алданып эле ушинтип эле жүрө берсек. Мисалы биз деле эч кандай могу депутат момундай пандемия болуп атса, выборга баралык мүмкүнчүлүк деген ой жок болчу. Анан выборду кийин эле эметсе керек деп отурсак эле ким катышат? 3 күндө эме бергиле деди. 3 күндө заявка берили. Ким заявка бербесе дальше катышпайт. Биз чоң азаттык каттап койдук. Каттап койдук, катышабыз депчи. Эми элге ишенипбиз, бизде бир тыйын акча жок, бизде спонсируют экен Раим жок, же эч ким жок, бийлик жок. Элгиле, силер эл өзүңөр бүт баарын бизди чоң казатты жамандап отурбай. Канат Хасанов мындай экен, тигиндей экен. Канат Хасанов кеткен бизден, кеткен. Бир ай мурун кеткен.
özün den soluğuna baylanıştuu анан көз карашыбызда эметпей калды мындай. Эми Сооронбай Соке десем, Соке деп айтпа дейт. Сооронбай Шарипович деп айт дейт. Анан Сооронбай Шарипович хорошо. Анан Сооронбай Шарипович вообще тийишпегиле, анан Сооронбай Шарипович кеп мындай катуу айтпагыла. Эгер де айтсаңар, я не с тобой дейт. Айттым, айтып берем мен Сооронбай Шарипович. Кой десем эле, анда я не с тобой дейт. Эн ладно, өзүң бил эле. Канат Хасанов кеткен бизден, кеткен. Биздин эмебиз чак келбейт ушундай. А акча алып алды, ал калп, анын баары калп. Акча бергенбиз. Операция болуп келем деп атканда Максат Мамытканов өзүнүн досунан өзүндө $3000 досунан да $4000 сурап $7000 берген. Ошо кыскасы мен я как знаю. Мен $1000 берген мен операцияга деп. Жаркынбайке €550 берген. Анан кайра барбай калды, кайра берди. Барбай калды да, берди, ошол эле. Анын жеп кеттир деп бул чоң казатты силер эме кылбагыла. Чоң казат бул элдик кыймыл. Биз элден мындай акылдуу эстүү балдар мисалы чыктык, давай кол кармашалык деп азыр уже миң деп киши болуп калдык. Биздин эмебизге миң деп, миң деп мисалы 100000 көп болуп кеттик. Мисалы биздин казарыбызга кошулгандарчы, жүрөгү менен кошулгандар андан көп. Менин артымда Facebook эле турбайт. Менин артымда партия деле бар. Партия десек булардын оюну менен ойносокчу. Партия десек партия чоң казат деле бар, достор. Кимиңер куртойсуңар, кимиңер духовитисиңер, келгиле отуруп алып эле анан акыл үйрөтөт. Айтам анда өзүңөр жазагылачы, давай. Бүт баары эле акыл үйрөтөт. 99% чалып алып эле сыймык дейт, мындай дейт. Акыл үйрөтүшөт баары эле. Анан мындай галстук кийип алып сүйлөбөйсүңбү? Анан культурный сүйлөбөйсүңбү деп. Кандай дедим, аякын баарын өлтүрүп коюп, культурный сүйлөшүп отура берели дедим. Мо бүт баарын өлтүрүп коюп культурный отуруп сүйлөшүп отура берели дедим. Макроэкономика, микроэкономика деп. Достор моу, өзүңөр бириккиле. Биз силерге деген чоң казат. Мына Москвадан канча беременный уже жүздөгөн беременный аялап киргизип койдук. Посольствого деле рахмат. Посольствода бир тыйыны жок. Жекшен Кулов өзү ошактан сам өзү акча таап тигинтип өзү самолет менен сүйлөшүп өзү кетирип атат. Кудай буюрса мына күнүнө бир самолетко сүйлөштү Жекшен Кулов. Биздин ажообуз менен Владимир Владимирович анча эмес көрүнөт. Слушпойт окшойт. Мына көрбөдүкпү? Тойуна барып тойго келбей, ресторанга кирбей кайра келбеди. 4000 дизлайк алган YouTube'un историясында болбоптур. Мындай бирден өздөрү салып анан 4000 дизлайк алган YouTube'un эмесинде болбоптур. Анан сөрөнү мына мени эмне кылсаңар ошол эле менде таптаза балам. Бир да Жумалиевдин иши боюнча мага иш козгоп мени камайып иштеп атышат кайра. Достор силер турбайсыңарбы силер? Мындай эметпейсиңерби? Анан эмне кылабыз деп кайра Жумалиевдин уурусу күчтүү экен. Кайра мени доого жыгып 10 миллион сом эметип кайра-кайра тергөөгө чалдырып тигинтип минтип атат. Бүттү эмдиги чалса, достор мен силерге айтам, чогуу барып чогуу допросуна кирип чыгалычы. Айтам, эркекче айтам, эмдиги бир эле чыкырсын. Айтам, баарыбыз майка келгилечи. 10000 киши чогулалычы, келгилечи. Мына мен жалда эле отурам, эгерде хотите, момундай келгилечи үйгө. Чогулуп алып келгиле, мен эметпейм. Турбайсың, турбай. Келгиле, маяка келгиле. Нижний жалда турам. Анан туруп кетелик. Туруп барып бүт конституционно эч кандай бир да камок талкалабай. Сооронбай Шарипович, президент, мунун баарына жооп бер дейбиз. Полный дефолт болду. Абылгазиевди өрттөбөсүзбү, аңга өрттөбөсүзбү, өзүңүз билиңиз. Маякын баары үчүн бүт ушу сизди мо өкмөт жайлады, ушко өкмөт жооп берсин, сиз да жооп бериңиз. Деп айта албайсызбы? Эмне эле призыв деп эле ушинтип бересиңерби? Эмне? Мен призыв кылсам, Жумалиевдин үйүнө бирөө бардыбы? Ошондой эле жыргап жүрөт Жумалиев. Жума сайын акча Акаевка жиберип атат. Мен бүт сатып акчалардын баарын кетирип атат Жумалиев. Финполицияны бүт багып алды, бүт багып алыптыр. Финполицияда жакшы бир тергөөчү кыз бар болчу, 5-6 үйүн обыск кылып, аны уволить этип салышыптыр. Ошол бизди коркуткандар толтура.
Элдер, силер өзүңөр монтип турсаңар, мисалы, биз сыймыкты колдо өстү, бирдеме деген эме бар, ошого жазылла, мага жазылла. Ушуну ким билсе, Instagram барып түйгүлө ушундай. Биз өзүбүз көзсүз тың туралып элдер. Биз элдин эл бийликтики деп биздин чоң газат чыгып атабыз. Чоң газат арабча жихат деп которулат. Эмне которулат деп? Орусча великий поход деп которулат, кыргызча чоң газат деп которулат. Чоң азатка аттанглы барыңар. Чоң азатка ким кирбейт? Бул кыргыздын душманы кирбейт. Урулар кирбейт, ана шалтуруктар кирбейт. Анан тиги партияны, бул партия деп жүрө бергендер кирбейт. Чоң азатка кошулуп барыңар. Спрос кылабыз. Кадимкидей эле спрос кылабыз. Президенттен спрос кылабыз. Барабыз, эчтеке талкалабай. Мисалы, биринчисин мисалы, надо будет ынтымак паркка барабыз. 5000 киши келже, 10000 киши келле, ошол жактан маселе көтөрөбүз. Бирден болсо ылдый түшүп барабыз. Ошондо бизди кечирим сураткыла көрөбүз. Мен эми кечирим сурата албай, айлаңар кеттиңер да, иш козгоп мага. Эй, мен наркоман эмесмин. Мен деген алкаш эмесмин. Мен деген дагы кимде отчат ай? Прокуратурадан мындай кетип калган эмесмин. Прокуратурада аябай жакшы иштегем, 15 жыл иштегем. 2 жыл нештатник болгом, 17 жыл иштегем. Анан эле сыймык мындай, анан сыймык мындай, мындай деп эле же чоң газат мындай, анан чоң газатта жеп кетиптир, анан чоң газатта минтип кетиптир деп эле отурасыңар. Силер деген кыргыз бүгүн мага Юлдаш деген байке чалып айтат. Ай сыймык дейт. Уйгур киши да, токмоктон. Ай сыймык мо кыргыздарга айтып койчу дейт, мо чыкчу дейт, болбой калды дейт, чыгып айтып койчу дейт. Ай бириккиле мо чоң газат, мо Манастын кыймылы да, Манастын эрдигин кайра жазайлык. Бириккиле чоң газат. Десеңер биз уйгурлар, дунгандар баарыбыз баралчы дейт. Бизге да мекен керек дейт. Биз ушундай эле элелик дейт. Харизм деген мамлекетибиз бар эле дейт. Ошо харизмди жоготуп ийгенбиз дейт уйгурлар дейт. Соода саттык ушинтип барып сатып берип ушинтип берип бизди силер биздин кейпибизди кийесиңер дейт. Ошон үчүн достор, моу азыр эмнеге туруп калды билбейт ам азыр. Моу эчтекеме көрүнбөй эле да. Эмнелер жазылып атат, эмнелер жазылбай атат көрүнбөй эле да. Смотрит. Достор, анда ошол. Чындыгында моу пандемия аябы абдан жаман болду. Мен өзүмдүн келинчегим өзүм колумда өтүп кете баштады. Полный чарчап кала баштады. Бул судороги болуп аягында без сознания жатып калып кайра эптеп сознаниясына келтирдик. Бир дагы скорый жардам берген жок, бир да больница жардам берген жок. Ушул эме сатып ийген тетигил. Жана 10000 сомдо атканда ошол кезде алдык дарысын баарын куйдук кыскасы. Дарысы жоктору бүтүп өлүп эле калышты иши кылып. Баарыңарга ошол эми аза күнүн эме болсун, баарыңарга элечи. Эми действительно мындай пандемия, мындай чума болгон эмес. Бирок биз деген мына кара жорго бийлеп эле жүрүп бир күн өлөбүз деп канча жолу айттым, ай кара жорго бийлеп көк бөрү тартпагыла деп. Кана көк бөрүчүлөр, кана тоюбуз. Бул депутаттарга алданбагыла, көк бөрү берип эле баарын эме кылып салды да, көк бөрү мындай безграмотный кылып атат да. Силер грамотный болгула, китеп окугула. Көк бөрүнү ойнойбуз кийин, кудай буюрса. Муу Манастын ашы берилбей калган экен, эпосту окуп атып кийин айтып атабыз, сүйлөшүп атабыз. Манастын ашын беребиз, кудай буюрса, чоң казат берет кийин. Мындай өзүбүздү өзүбүз сактаган эл бололу да, достор. Мисалы, респект, баатыр чыкты эле, баатыр болчу, мен прокурорский болсом деле айтам. Бул адилеттүүлүктүн кожоюну болчу. Адилеттүү киши болгон. Респектти атып өлтүрдүк. Баяман аке чыкты эле оштон, аны элдик кишилер да, аны атып өлтүрүштүк. Мисалы, Батукаевди айтайын. Кыйын экен Батукаев. Кыйынды кыйындаш керек. Батукаев айткан экен, бүт баарын отургузуп алып, вы все собаки, я волк деген экен. Вы все собаки, я волк. И он доказал, что он волк. Учуп кетип калды. Кызыл килем Прада менен единоличный самолет менен Фалькон менен учуп кетип калды.
Biz kırgızlar bok jep kalıp kaldık dağı. Respekti misal türmödü ayvay. Ан жаман көрүшчү аябай. Баары Батукаевский. Бүт 15 миң кыргыз жатат, ошонун баары бир Батукаев дейт э. Ошо кандай ушундай. Кыйын экен мына. Батукаевта эч ким Воровской эмеде мындай айтканда мен көп криминалистиканы окугам да. Мындай подвиг жасаган жок да Воровской. Мына Батукаев үчүн президент, генеральный прокурор, дагы бир генеральный прокурор, вице-премьер-министр, министр бүт бар камалып отурушат ай. Бул это подвиг же Воровской. Анан мына ошондой кылып бир эле Батукаев келип 6 миллион кыргызды жындырып туруп кетип калды. Эч ким эчтеке деп отурабыз. Өзүбүздүн баатырларды ушактап отурабыз, сыймык алкаш, сыймык мындай деп. Ай мен деле баатыр карымын да силердин. Турбайсыңарбы момундай? Чоң Азатка келбейсиңерби? Чоң Азаттын эшигин аттагандан коркосуңар. Эмне келе бербейсиң чоң болсаң? Жо да, аякта силердин бүт анан бизди десяткага чакырат анан минтеттин бүт ушундай. А, телефондон акыл үйрөтсө эми укмуш да. Чоң Азаттын эшигин аттагандан коркосуңар. Келгиле да. Офиске келгиле сүйлөшөбүз. Любой кимдер болсо келгилечи. Бул чоң Азатта кыймыл, анын кыймыл бул биринчи турат, анан мындай-мындай анан партия турат. Эми ал партия эмнеге? Мындай законный жогорку кеңешке барганга экен. Биз мондай пандемияда өлгөн жоксуң эле депутат болосуң да деп. Жылдырыш керек керек болсо. Анан кайра эле достор, силер ошол эле эме болтосуңар да. Ошолор деле чуркап жүрөсүңөр. Бүттү, бүттү ай чуркаба калат ушуну деген ким көрүп атса, көрбөгөндөргө көргөзүп койгула, айтып койгула ушуну. Силер жардам бербесеңер болбойт. Өзүңөр келгиле кайсы райондо кандай крутой бар, кандай мисалы авторитетный киши бар дегеним да, ошону бизге көргөзгүлө, чоң Азатка келсин, каждый эмеден список түзүш керек дейт. Каждый эмеден шайлап туруп кетиргиле бизге. Келсин. Жардам бергиле да силер. Бул элдик партияда, анан бул элдик партиянын деген эме? Выбор пандемия болуп атса дагы болот дейт да. Анда биз катышпай койсок, булар кайра эле ушулар өткөрөт азыр. Анан катышалык. Силер өзүңөр жардам берли, каждый өзүңөр, өзүңөр чоң Азат, чоң Азат деш керек. Биз элдикпиз да, биздин КТРбиз жок да. Биздин акимибиз жок, биздин айыл өкмөтүбүз жок, биздин губернаторубуз жок. Анан моу бийлик совсем эле болбой калдыңар. Президент бүт барыңар кечирим сурагыла элден. Кечирим сурагыла элден. Бүт барыңар элден кечирим сурагыла. Абылгазиев менен Боронов камалсын. Вот задача президенту да, и генпрокурору да. Камалсын, камалбаса биз эме кылабыз? Болбойт ушунча государствону өлтүрүп сазга тыгып туруп Абылгазиев. Анан жатат дейт азырчы. Болбойт. Абылгазиевди мен аябай жакшы билем. Мен Абылгазиевди 10 жыл мурун 2010 жылы бул соцфондто замминистр болуп, зампредседатель болуп турганда 2 ай текшергем. Толтура ошибкасын тапкам. Толтура. Мен ошондо да жаап коюшкан оозумду. Ошол достор, давайте так что муну көбөйткүлө, эметип койгула. Мына жаңы Facebook страничка ачтым. Жаңы ошого эметкиле, муну YouTube-ка кырып салсаң, бүт WhatsApp кырып салсаң ушундай кылып жардам бергиле достор, э? Анан аз менде вообще эме көрүнбөй калды меникичи. Ну, комментарийлерчи. Анан мисалы Америкадан мына Адилет Айткеев деген жакшы айтып атат. Ошону көбөйткүлө. Ошондойлорго подписываться этсек эле, чоң Азатка YouTube-да канал бар, ага подписываться этсек эле. Чоң Азаттын Facebook-у бар, ага Instagram-ы бар, ага подписываться этсек эле бүт. Мындай 0705 44 13 13 чалгыла. Давайте, достор, өзүбүздү өзүбүз эле эме кылалык. Көтөрөлүк андан башка эмне? Ким көтөрөт бизди? Петр Первый келип көтөрбөйт. Путин өзү келип бизди көтөрбөйт. Ликванию тирилип келип көтөрбөйт. Өзүбүз кыргыздар өзүбүзгө эме кылалык, оштук деп. Анан Коңкубай, анан Аркалык, анан Сарт, анан бирдеме, бирдеме деп эле ушинтип отурат да. Койгул андай эмес, эй, бүт барыбыз Манас атабыздын эмебиз, урпактарыбыз. Айттым го, Манастын ашы берилбей калыптыр.
şu Manas'tın aşın veriş gerek Kuday buyursa, anı biz çoğun kazat biriyoruz Kuday buyursa, Manas'tın aşın ötkürüyoruz. Şunun harbağın bir otolu silaylı. Anan çoğun kazatka birikkile dostlar. Çoğun kazatın ofisim o Gorki deli. Gorki, Novosibirski. O Panfilovan bercağında Novosibirski. Eki göçü beri. Ortosunda le Novosibirski. Oşan tüm ele пересечениясында көрөсүн жазылып турат. Анан биз бир-бирибизди сактайлык достор. Мындай биригелик, мындай чоң азатка биригелик. Бул Манастын мураны, Манастын кыймылы. Ошо достор, баарыңарга рахмат. Азыр баарыңарга жооп берип коём комментарийлерге мындай өткөндөн кийин ушуну бөлүшүп салгыла. Айтак чоң азатка келгиле достор. Акырындан келгиле, акырындан туралык. Азыр баарыбызды кечирим сурата албайт. Баарыбыз азыр 3000 киши, 5000 киши туруп туруп азыр айталык, кимибиздин кечирим сурап атканын көрөбүз. Бийлик элден кечирим сурагыла. Абылгазиев менен Боронов неме деген камалыш керек? Ушулар камалбаса, азыр концертти көргөзөбүз биз дагы. Булар ушунча элди кырып салып жүрөрү, гавайи, мавайи да макул достор, э? Ушуну бөлүп койгулачы баарына.